ыңгайлуу болот эле. Кай жерге орнотуу керек, кандай болуу керек, жобасын дурустап караштыруу керек, көрсөтүү керек. Сосын маслихаттын депутаттары сону кадагалап, эң басты халык менен акылдаша отуруп чечүү керек. Биздин партиябыздын жумушу адамдардын санасы менен жумуш иштөө. 243 000 адамдардын арызын партия карады. Өткөн жыл мен караштырган кезде 34% көп. Сол арыздар аркылуу биз жүйөлүү түрдө проблемаларды алыптап чечүүгө ыкпал этебиз. Таңертең Нур Отанга барам. Мен сенин үстүнөн арыздан экен деп айтат биздин кесен алдарына. Енді мен Нур Отанга барам. Мен чечем осы проблеманы барып. Бул жерден чечилмесе деген аңгелер эстип атат. Ондо мен ойлойм, что халык эң биринчи кайда барат жалбайт Нур Отанга. Негизги максатыбыз бийликке кез келген салада дарынды, адал, билимди азаматтарды көтөрүү ғой. Сондан биздин тизимдерге дұрыс адал азаматтар, халықты ойлайтын, шын мәнінде халық оларға сенетін сондай адамдар келсе, неге Нұр Отанға халық дауыс бермейді? Береді әрине.